Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 28-январь 2025-жыл. Ноокаттагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Саат айта кетсек, 10дон 33 мүнөт өттү. Бүгүн дагы өтө сонун, жакшы жаңылык, достор. Сүйүнчү десек дагы болот. Лайктан басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар, башка бирөөгө дагы көрүүгө себепчи болуңуздар. Анан ушул биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса күн сайын пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Финансовый кредит банкта рубль болсо 88, кечээ 877 эле, ал эми бүгүн болсо уже 88 болуп калыптыр. Сатып алуу болсо 91, казак теңгеси болсо 0,115, доллар 87,30, ал эми евро болсо 90 сом 30 тыйын. Буюрса бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Комментарийге «Алга рубль» деп жазып коюңуздар. Буюрса түштөн кийин дагы тартып чыгарабыз. Капитал банкта 88, сатып алуу болсо 92, казак теңгеси болсо 0,118, доллар 87,30, ал эми евро болсо 91 сом 40 тыйын. Буюрса обедтен кийин 90го чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Буюрса 90го чыксын. Байчуюн банкта 88, сатып алуу болсо 91, казак теңгеси болсо 0,115, доллар 87,30, евро 90 сом 50 тыйын. Обменкаларда 87,5 экен, достор. Кийинки Дос города банкта 88 рубль. Баардык банктарда бирдей экен, 88 экен. Бир эле Коммерческий Кыргызстан банкта болсо 87,5 экен рубль. Достор, лайктан басып коюңуздар. Буюрса түштөн кийин дагы тартып чыгарабыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңардан.